Эмне болот? Шайтан энди сенде акча бар, кедейге берген жоксуң, закатыңды берген жоксуң, ушурга берген жоксуң, о, кыздарга бер, бер, кыздарга бер дейт. Эми сенин, урматтуу, Аллага сүйөм дегениң эмне болуп кетти? Никесиз кыздарга өтүп кетти. Алладан корком, менин жүрөгүмдө Алла бар деген сүйүүң тааныбаган кыздарга өтүп кетти да. Эми ошолорго өзүң жебеген нерсени алып бересиң да. Эмичи, каяка сен, мына кафеге кирбейлиби, э, ол жөнөкөй десе, болду, кеттик деп делебайсың да. Баптыр, бала бер любойну. Өзүң жебеген, аялыңа, балдарыңа алып бербеген нерсени ошого алып бересиң да. Эми акчаны таштап коюп, сдача не надо деп коюп, кереги жок деп коюп. Шайтан алейхилана мына ушул нерсеге алып келет деди, урматтуу. Я Алла, мына ошондой шайтандын убадасын алган Карун алейхилана Муса алейхисалам заманасында өттү. Алла ушунчалык жеңилдик берди да. Зекетти канчадан бересиң? Биздин шарият боюнча 1/40. Муса алейхисалам заманасында 1/1000 болгон, урматтуу тууган. 1/1000ини бер. Карунга келди, 1/1000ини бер десе, охо, 1000, 1000тан бир да, 10 000ден 10та кой, 100 000ден 100тө, 1 000 000дөн 1000да койду берип коембу? Кое деди. Көп көрүндү. 1000 койду, Алланын зекет беришlik көп көрүндү. Өзү коюнун санын билбейт. Түшүнүктүбү? Просто бер дегенде эле ойлонду да, чөнтөктөн чыга турган нерсени. Ошончо көптүк кылды. Ошондуктан, урматтуу, аны бербей, кедейге зекетин бербей, эми Муса алейхисаламды байлыгы менен сындырууну каалады да. Байлыгы менен мунун түбүгө жетем мен деди. Байлыгы менен жок кылам мен муну. Бул жөнөкөй эле адамда эч нерсеси жок, сүйлөй берет. Көрөсүң мен эмне кылышымды деди. Ошентип бул бир аялды, бузук аялды тапты. Тапты дагы айтты: Муса ушинтип баян кылып жаткан учурда мен айткан нерсени кылып койгун, мен сага мынанча кой берем деди. Бечара аялга эмне? Макул, айтып көрөйүн деди. Муса алейхисалам айыт күнү жалпы адамдар топтогон, миллиондогон адамдар топтогон, баян берип атып, Муса алейхисалам сөзүндө айтты: ким уурулук кылса, колу кесилет. Ким үйлөнбөй туруп зина кылса, 100 камчы урулат. Ким үйлөнүп туруп зина кылса, аны ташбаран кылып өлтүрөбүз дегенде, Карынбай тура калды. Айтты: эгер сиз кылсаңыз, сизди дагы ташбаран кылабызбы деди. Муса айтты: ооба, мен кылсам, мени дагы ташбаран кыласыңар дегенде, Карун айтты: Бани Исраилдан бир аялдар, Бани Исраилдан бир аял мени зордоду деп айтып атат го. Кана, турчу дегенде, аялды тургузду, алып келди ана ошону. Муса алейхисалам касам ичип туруп аялдан сурады: сен чындыкты гана айткын, эмне болду сага дегенде, айтат: Карун ушинтип туруп кой деди, анан кой берем деди деп да. Муса алейхисалам ушунчалык ачуусу келип, Аллахка кайрылды: э, Аллахым, ушунча миллион адамдын алдында ушундай ишке барган адамга каршы мага жардам бер деди. Аллах таала айтты: Муса, сага жерди бердим деди да. Жерди сага баш ийдирдим, каалаганыңды кылат деди. Муса алейхисалам жерге өкүм берди: Карунду жут деди. Жер тизесинен жутту. Карун кечирим сурады: кечирип коюңуз, экинчи кайталабаймын. Жерге жут деди, жер киндиктен жутту. Кечирип кой, Муса, экинчи кайталабайм, вай дат, акыркы сөзүм ушул болсун, менин башым иштебептир, кечирип коюңуз. Жерге жут деди, тамагынан жутту. Кечирим сурады, жерге жут деди, бүтүндөй жутуп кетти да. Аллахтын мээримдүүлүгү, Алланын ырайымдуулугу. Алла Мусага айтат: э, кандай таш борсуң дейт. Шунча кечирим сураса да кечирбедиң. Э, ошол жерде баратып, я Алла, өзүң кечир дегенде, мен токтотуп коймокмун дейт. Өзүң кечир дегенде, мен кечирип салмакмын дейт Аллах субхана таала. Мына ошентип кеткенден кийин эми эл деген эл да. Карун жутулуп кеткенден кийин эл деген сүйлөп калды. Охо, Муса эми ырааза бай болот экен да. Мунун байлыгын ушуга калат экен да. Ошон үчүн эле бул жерге жуттура берди. Көздөп жүргөн экен да, мураска эми баардыгын алат экен да деди. Муса алейхисалам жерге өкүм берди, байлыгын дагы бүтүндөй жуткун деди да. Арам тамак өзүнүн ээсиге насип кылбадыбы, эч кимге насип кылган жок. Арам тамак өзүгө керек эмеспи, мага дагы керек эмес, жут деди. Жер бүтүндөй байлыгын жутуп кетти, урматтуу тууган. Албетте, биз үчүн үлгү. Аллах субхана таала толугу менен айтып берди сиз.